Kıçkıl tek konsentratorları menen gana demalıp, jaşo üçün güreşip jatkan beytaptar. Alardın ömür üçün alpuruşkan medicina kızmatkerleri. Mınday görünüştü orkanalardağı kızıl zonadan baykoğu bulut. LTR kanalının çıgarmaçıl tobu Semetey Uaktulu beytapkanasına barıp, dargerlerden beytaptardın navalın jerinen görüp gelişti. Ekskluzivdü material, kabarçıbız Salbat Эркетаеванын сюжетинде. Kızıl zona, мындай айтканда элдеттин очогу. Коргоочу кийим менен жүргөн дарыгерлер, аларда араң дем алып, баймабай жөтөлүп жаткан бейтаптар. Көнчөсү каргартаңдар, коронавируска чалдыкканы өнөкөт оорулары козголуп, элдетти оор көтөрүшкөн. Бул жакта жаткан бейтаптардын көбү жандандыруу бөлүмүнөн которулуп келишкен. Бул бейтап реанимациядан бүгүн эле которулуп келди. Өпкөсүнүн оң тарабы жабыркап, кандагы кычкыл тек төмөндөп кеткен. Бактыга жараша азыр жылыш бар. Реанимациядан кийин уже жакшы, аябай жакшы болду. Келет жаңы жатканда эптеп эле сөз сүйлөчү. Азыр буйурса жакшы эле, жакшы эле балдар жакшы эле карады. Карманы сыңары азыр ушул эле корпуста дарыланып жаткандардын саны 50'den ашат. Биринчи кабатында болгону 23'ү жаран калды. Көзгө илингени бул бөлмөлөрдүн сыртында жазылган дары-дармектер. Илдет менен күрөшүүдөгү дарылоо процессинин бир бөлүгү ушулар. Клекса, антикоагулянт, витамин С группа для укрепления сосудистой стенки, меропенем антибактериальный с комбинацией амикоцин и аналген димедрол при повышении температуры тела. Бияқта бизге деген рентген менен келишет. Рентгендери болсо бизге жеңилирээк болот, потому что уже процентный жана поражение легкие, там 30%, 50%, иногда бывает еще 70% поражение имеет. Ошолорго жараша уже патогенический лечение кылабыз. Келгенде бияктан сатурацияны текшеребиз, насыщение кислорода крови. Эгерде алар мисалы деген ниже 90 или ниже 60 болуп калат, эгерде ниже 60 болсо уже биздин приемныйдан эле алар уже маршрутизация болот. Бул жакта ошол ар бир экинчи бейтап ушул кычкыл тек концентраторуна кошулуп, ошол менен гана дем алып жатканын көрүп турабыз. Албетте абал оор деп айтууга болбойт, себеби бул ушул жактан дарыланып айыгып чыккандардын саны дагы көбөйүп жатыптыр. Азыр мурдакыга караганда ушул бейтаптар бул жака аябай көп келбей эле, бери жагы эле бир палатада бирден экиден жыш мындай жаткандарын байкаган жокпуз. Азыр албетте орун акырындап калды дегенди түшүндүрүп жатат. Чындыгында азыр бул жактарда керебетте орундар да бошоп калыптыр. Азыр карап көрсөк, мына эгерде бул бөлмөнү ачып карасак, кене ичинде 3 керебет коюлган, үчөнүн бирөөсүндө эле бейтап жатат. Бул бейтап эки тараптуу өпкөнүн сезгениши менен келип түшкөн. Үйдө өзүн өзү дарылап, кесепети саламаттыгына терс таасирин тийгизген. Ооруканага келгени абалы жакшырып, азыр сүйлөп жатканына шүгүр дейт. Баарынан да күн түндөбөй ал абалын сурап, ден соолугуна кам көргөн дарыгерлерге ыраазы. Я вторые сутки наблюдаю, они вот подметают все, воду брызгают, потом вовремя кормят. 9 утра, да, 9 утра завтрак хороший. В обед тоже хороший, и ужин, хлеба много дают, и лекарства хорошие дают. Реанимацияда 5 күн жаттым, жандандыруу бөлүмүнө. Анан аяктан жакшы болуп келдим. Тияк алып келишти, палатага которулганым 3 күн болду. Жакшы, тияктын врачтарына да рахматымды айтам. Аякта жакшы карайт экен, тияктан жакшы врачтары. Бизден чыгармачыл топ кызыл зонада жарым саат гана болду. Бул убакта коргоочу кийимден дем жетпей, тери тамчылап ысып кеттик. Дарыгерлер болсо коргоочу кийим менен адам өмүрү үчүн 8-10 саат, айрым учурларда күн түн дебей эмгектенишүүдө. Биз азыр обсервациядагы таза зонада турабыз. Бул жакта ушул ак халат жандар үчүн атайын жатакана уюштурулган. Албетте мындагы шарттары кандай экенин чогуу бирге көрмөкчүбүз. Эгерде бир комнатага кирип карап турган болсок, бул жакта эжелер, дарыгерлер саламатсыздарбы, эс алып жатасыздарбы? Бул жактын ушу шартына айтсаңыз, сизге шарты кандай, жакшыбы? Шарты жакшы. Комната эми кондиционер бар.
Түнкү нөөмөтү башталганча айткан бөлмөсүнө келип эс алуу аракетинде. Жанында кесиптештери бар. Каарманыбыз медицина кызматкерлердин арасынан эң жашы, болгону 26'da. Илдет өлкөдө курчуй баштаганы ушул обсервацияга которулуп эмгектенип жатат. Бияка келгенде чын эле бияка келип көрүп атабыз да, мындай мисалы үчүн аябай жардам, мисалы үчүн бутуга болсо, анан өпкөсү кислород жетпей калып эле уже мындай көгөр баштаганда эле биз уже ар бир чуркап врач аркылуу болгон биринчи помощторду көрсөтүп атабыз. Анан кийин скорый келет, бирок бат-бат иштешип атат. Азыр скорыйлар дагы, реаниматологдор дагы жакшы иштешип атат. Дарыгерлерге деп өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан 3 маал тамак аш каралган, мерчемделген убагында алып келинип берилүүдө. Сиздер Бишкек травматолог ортопедия илим изилдөө борборуна караштуу эки корпустун врачтарынын арасында отурасыздар. Бизде 50 медперсонал бар. Врач, медсестра, санитарка кошулганда обедке келип калдыңыздар. Как раз биз тамактануу үчүн да бизге эмчибиз ушул жерде өзүнүн корпусунда тамак столовой бар, ушул жерге убагы менен алып келип берип турат. Тамак аш жетиштүү. Медицина кызматкерлери менен катар бейтаптар үчүн да чукул кырдаалга карата ар тараптуу шарттар түзүлгөн. Эгерде жаранды жандандыруу бөлүмүнө которуу керек болсо, 2 тез жардам унаасы бар. Мында бардык тиешелүү медицина каражаттары каралган. Мына кислородтор бар. Ачып туруп, ичинде мына кислород. Мына кислородду күйгүзөбүз. Күйгүзгөндөн эле бул жерден кетет. Кислороддон бул жерден жатып калат, эгерде пациент турмуш болсо, бул жерде телефонун звоногу бар. Телефонун звонок менен чалып, бул жерден бизге сөзүп айтат, ичинен биз алып. Убактылуу ооруканада ачылган жандандыруу бөлүмүндө азыр 27 бейтап дарыланууда. Анын ичиндеги 4 жарандын абалы өтө оор деп мүнөздөлүп жатат. Бул жакта дары дармек муктаждыгы жок. Лексан мындай. Сизде. Бул лексан ар бир кемесинде 10 шприц менен болот да. Ошо булар бизге больнойлорго бесплатно берилет. Ушунда 101 коробкада 100 үчтүктөн болот. Реанимация дагы эле, только реанимация дагы больнойлорго. Ар бир корпусту өз өзүнчө алар обеспечение кылып турат. Аякта дагы эме гуманитаркадан келип атат. Алардын да больницалары өздөрү обеспечение кылып турат тоже. Белгилей кетсек, убактылуу оорукана жаңы ачылганы 600 бейтапка ылайыкташтырылган. Акыркы күндөрү ооруп келген жарандардын саны кыйла азайган. Ушу тапта болгону 142 бейтап дарыланууда. Акыркы бир 4-5 күндө кайрылгандардын саны азайып калды. Бул баягы жаңы ачылганда ушул 600 местанын баары толук оорулар менен оорулар жатты эле. Баягы 3-4 күн болуп калды, айта кетпедимби. Ушул кайрылган оорулардын саны азайып калды. Бизге азыр аякы күндөрү жандандыруу бөлүмүнө келген оорулардын саны көбөйүп атат да. Баягы шаарда ачылган ооруканалардын көбүндө жаңы ачылган ооруканалардын көбүндө ушу жандандыруу бөлүмү жок эле. Ал жерден дарылап баягы акыбал пациент оорулардын акыбалы оорлошкондо бизге жиберип атат. Убактылуу жайда чарба иштери тынымсыз жүргүзүлүп келет. Бул багыттагы иштерди өзгөчө кырдаалдар министрлиги алып барууда. Таштандыларды чогултуу, аймактарды залалсыздандыруу иштери көрүлүүдө. Белгилей кетсек, өзгөчө кырдаалдар министрлиги дарыгерлерди дагы коргоочу кийимдер менен камсыздап келет. Ошол эле электричество, ошол эле канализация, ошол эле санузелдердин баардыгы тартылып өз убагында жеткирилген. Ал эми бейтаптарга кислород негизги керектүү болгон, бул кислород суютулган кислород станциясы орнотулду 8 объемдогу цистернада. Семетей обсервациясы азыркы тапта өлкө боюнча эң чоң убактылуу оорукана. Бул жерде ортопедия жана травматология, улуттук хирургия, онкология, Чүй облустук оорукасынын дарыгерлери эмгектенип жатышат. Аларга көмөк көрсөтүү үчүн ай башында өнөктөш Орусиядан ыктыярчы медиктер келип жардам берип жатышат. Салбат Эркетаева, Бекзат Машрапов, ЛТР, Чүй облусу.